Борбордук шайлоо комиссиясы Кыргызстан партиясына байланыштуу Бишкектин административдик соту чыгарган чечимине макул болбой, жогорку сотко кассациялык арыз менен кайрылууга белсенүүдө. Бул тууралуу журналисттерге БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова билдирди. Азыркы тапта бул боюнча документтер даярдалып жатканы маалым болду. Нуржан Шайылдабекова алар тарабынан кабыл алынган чечимди мыйзамдуу деп эсептейт. Эске салсак, 24-августта Кыргызстан саясий партиясы каттоодон өтүү үчүн мыйзамда көрсөтүлгөн убакыттан кеч барганы боюнча маалыматтар тарап, бир катар саясий партиялар аларды шайлоодон четтетүүнү талап кыла башташкан. Бир күндөн кийин борбордук шайлоо комиссиясы Кыргызстан партиясынын тапшырылган документтерин артка кайтарып, шайлоодон четтеткен. Бирок аталган саясий биримдик бул чечимге каршы чыгып, Бишкектин административдик сотуна арыз берген. Кече кечинде сот БШКнын чечимин жокко чыгарып, Кыргызстан партиясы өнөктүккө катышуу укугун кайра кайтарып алган. Центр избирком принял свое решение, оно обжаловано в раздел Кыргызстан в суде. Решение отменить решение Центральной избирательной комиссии. Сразу хочу сказать, что Центральная избирательная комиссия приняла свое решение большинством голосов, и, соответственно, мы считаем его правильным и законным, и, конечно же, мы будем обжаловать решение. А уже сегодня будете обжаловать или вы еще не получили административную ответ? Нет, мы получили. По мере готовности кассационной жалобы она будет подана в Верховный суд. Парламенттик шайлоо саналуу убакыт калганына карабастан жогорку кеңештин курамы дагы деле өзгөрүүлөргө дуушар болууда. Бүгүн 6-чакырылыштагы депутаттардын катарынан 2 эл өкүлү кетти. Алар Кыргызстан фракциясынын депутаты Данияр Төлөнов менен Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Алтынбек Жунус уулу. Экөө тең жогорку кеңештин 7-чакырылыштагы депутаттыгына ат салыша турган болду. Бүгүн борбордук шайлоо комиссиясында жыйын өткөрүлүп, анда жаңы эл өкүлдөрүнө жогорку кеңештин мандаты жана күбөлүк тапшырылды. Мисалы, Алтынбек Жунус уулунун ордуна Осман Турдумамбетов, ушул эле Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Зиядин Жамалдиновдун ордуна 43 жаштагы Нурлан Сырдыбаев келди. Ал эми Данияр Төлөновдун бошогон орду Мээримбек Койчумановго тийди. Деген менен акыркы 3 айдын ичинде 10 чактыдай эл өкүлү мөөнөтүнө мурда мандатын тапшырды. Бул коомчулук тарабынан туура эмес кабыл алынып, депутаттык ордунун кадыры түштү деген сын пикирлер айтылууда. Белгиле кетсек, 1 сентябрда депутаттар эмгек өргүүдөн кайтышат. Жогорку кеңештин сессиялык жылынын салтанаттуу ачылышы эртең мененки саат 10:00 башталып, ошол күнү мыйзам чыгаруучулар андан ары кандай режимде иштей тургандарын чечип алышат. Эл өкүлдөр 1 сентябрда жумушка кирише турган болсо, 4 октябрда парламенттик шайлоо өткөрүлөт. Бирок 6-чакырылышта депутаттар жаңы курам шайланып келгенге чейин ишин уланта бермекчи. Акыркы убактарда адам өмүрүнүн кыйылышына алып келген жол кырсыктары көбөйүүдө. Бүгүн түнкү саат 1 чамасында Ордо Каладагы 7-апрель көчөсүндө авария катталды. Патрулдук милиция кызматы берген маалыматка таянсак, Honda Fit үлгүсүндөгү унаанын 20 жаштагы айдоочусу Бакен Кыдыкеева көчөсүнө жете бербеген жерде рульга ээ боло албай калып, каршы тиркеге чыгып, бакты сүзгөнү айтылууда. Жол кырсыгынан улам машина ала салып кетип, 22 жаштагы жүргүнчү окуя болгон жерде мерт кеткен. Ал эми Honda Fit унаасынын айдоочусу менен 2 жүргүнчү ар кандай жаракаттар менен ооруканага жеткирилген. Күбөлөрдүн айтымында алар тоо тараптан түшүп келе жатышып аварияга кабылышкан. Кече Бишкек Ош трассасында эртең мененки саат 9:30 чамасында авария катталып, ал бир баланын өлүмү менен аяктады. Мындан тышкары дагы 5 киши жабыркаганы кабарланды. Бул тууралуу Чүй милициясынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы башкармалыгынан билдиришти. Алдын ала маалыматтар боюнча Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жеңил автоунаа каршы тилкеге чыга калып, Mercedes Sprinter үлгүсүндөгү кичи автобус менен кагышкан. Анын кесепетинен кичи автобустун ичиндеги 9 жаштагы бала ошол жерден көз жумган. Мындан сырткары жеңил унаанын айдоочусу жана бустун ичиндеги 4 жүргүнчү кандай жаракат алышканы белгилүү болду. Бүгүн эртең мененки саат 10:30 чамасында Бишкек шаарында дагы бир жол кырсыгы болгону маалымдалды. Авария Осмонкул көчөсүндө катталган. Анда Бишкек суу каналы ишканасынын ГАЗ 3309 үлгүсүндөгү унаасынын токтотуучу тетиги иштен чыгып, ушундан улам ала салып кеткени айтылууда. Кырсыктын кесепетинен машинанын ичиндеги 32 жаштагы 2 эркек киши жабыркаганы кабарланды. Интернетте жарыяланган видеодо аларды жүк ташуучу унаадан чыгарууга жолдо өтүп бара жаткан адамдар жардамдашып жатканын көрүүгө болот. Патрулдук милиция кызматынан билдиришкендей, экөө тең ооруканага жеткирилген. Милиция кырсыктын себептери дагы такталып жатканын кошумчалады. Бишкек шаарындагы үйлөрдүн биринде 5 килограммга жакын баңги зат табылды. Арасында наша, марихуана жана героин сыяктуу маң заттардын бир нече түрү бар болуп чыкты. Мындай маалыматты баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы таратууда. Үйдү тинтүү учурунда маң заттарды колдонуу үчүн кальян аппараты, ийне сыяктуу башка буюмдар да алынды. Аталган кызмат буга чейин наркотикалык заттарды даярдоо жана сатуу боюнча кылмыш ишин каттоого алган. Анын негизинде баңги каражаттарын камтыган өсүмдүктөрдү мыйзамсыз өстүрүү менен алектенген жарандардын ишмердүүлүгүн аныктоо жана
ага бүгүт кою боюнча операциясын ийгиликтүү жүргүзүшүп, шектүү катары шаардын тургуну кармалды. Ошондой эле тиешелүү экспертизалар жүргүзүлдү. Азыркы учурда жогоруда кылмыштуу ишмердүүлүккө тиешеси бар башка жарандарды тактоо жана кармоо боюнча атайын тергөө амалдары жүрүүдө. Кыргызстанда эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Бул тууралуу бүгүн саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда маалымдады. Айтымында жарандардын көпчүлүгү оорунун жайылып кетүү коркунучуна карабай, аны этибарга албай, маска тагынуу режимин жакшы сактабай келишет. Мындан улам аткаминер санитардык карантиндик режимдерди так аткарууга чакыра кетти. Республикалык штаб тараткан маалыматка ылайык, акыркы бир сутка ичинде дагы 128 адам коронавируска кабылган. Эң көп учур аймактарда катталууда. Азак Жалал Абадта 27, Ысык Көл областында 24 адам дартка чалдыккан. Башка чөлкөмдөрдө ооругандардын саны 20га жетпейт. Ошентип өлкө боюнча COVID-19 вирусун жугузуп алгандардын жалпы саны 43587ге жетти. Ак халатчандардын арасында да вирусту ийлештирип алгандар болууда. Бир күндө дагы 7 медициналык кызматкер инфекцияга чалдыкканы маалымдалды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен ооруган медициналык кызматкерлердин саны 3123 түздү. Статистика боюнча азайганы байкалганы менен ошол эле учурда мына бүгүнкү күнү мына 5500 адам ушул дарыланып дагы эле ушул илдет менен деген биз күрөшүп аткан маалыбыз. Дагы эле ошол айта кете турган нерсе, эпидемияга каршы чараларды көрүп турушубуз керек, санитардык талаптарды аткарып турушубуз керек. Анткени бул элдин арасында дагы эле бул илдет жайылып туруп аткандарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өткөн акыркы сутканын ичинде бул илдеттен каза болгондор катталган жок. Ошо саны да 1058 боюнча туруп атат. Акыркы мына көрүп аткан байкоо жүргүзүлөт, текшерүүлөр жүргүзүлүп атат. Жанакындай беткап тагынуу режимдери да бузулуп аткан учурлары болуп атат, катталып атат. Ушуга кайдыгерлик карабай, ушуга деген бизге, биздин күрөшүбүзгө кошулуп, ар бир жаран өзүнүн граждандык милдеттерин аткарып турса аябай жакшы болот. Анткени кийинки кезде ушул эпидемияга каршы туруштук берүүдө деген кичине ошого көңүл басаңдагансып туруп атат. Мен дагы бир чакырып кетер элем, бул күрөштү токтотуу азырынча эртерээк, көңүлдү дагы эле коюш керек. Ал эми дүйнө жүзү боюнча алганда коронавирус жугузуп алгандардын саны 24 миллиондон ашты. Алардын ичинен 16 миллионго жакын айыгып кеткен. Ал эми ооруну жеңе албай көз жумгандардын саны 830 миңге чукулдады. Коронавирус эң көп катталган өлкөлөрдүн сап башында дагы деле болсо АКШ турат. Бул өлкөдө баш аяк 6 миллионго жакын адамдан COVID-19 вирусу аныкталган. 180 миңден ашуун адам каза болсо 2 миллиондой бейтап айыгып чыкты. Экинчи орунда Бразилия өлкөсү турат. Бул өлкөдө коронавирус инфекциясына 3 миллиондон көп адам кабылган. 118 миңден ашуун адам каза болсо айыгып чыккан бейтаптардын саны 3 миллиондун тегерегинде болгон. Ал эми Индия өлкөсү 3-үнчү орунда. Индияда 3 миллиондон ашуун адам жаңы типтеги вируска кабылган. Аталган өлкөдө 60 миңдей бейтап көз жумса, 2,5 миллион бейтап оорудан сакайды. Ташкентте кыргыз өзбек чек арасы боюнча 2 протоколго кол коюлду. Алар топографиялык жумуш тобунун чек араны делимитация жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын документтери. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында тараптар кыргыз өзбек чек арасында 94,5 чакырымга созулган жердин сүрөттөп жазылган долбоору боюнча бир макулдашууга келип, аны бекитти. Ошондой эле тактал алек 10 тилкенин бири боюнча макулдашуу болуп алда бекитилди. Өкмөттүк делегациялардын отуруму конструктивдүү жана достук маанайда өттү. Эки тарап элди түйшүлтүп жаткан чек ара маселелерин майнаптуу чечүү боюнча жумушчу топтордун ишин активдештирүүгө макулдашты. Жыл аягына чейин жолугуп иштей турган пландардын графиги бекитилди. Эми алар ай сайын жолугуп турмай болушту. Бишкек ТЭЦин импорттук көмүр менен камсыз кылуу боюнча тендер аягына чыга элек. Бул тууралуу бүгүн премьер-министр Кулатбек Боронов Бишкек жылуулук электр борборунун күз кыш мезгилине даярдыгы менен таанышып жатканда белгилүү болду. Өкмөт башчы импорт боюнча март-апрель айларында эле тендерлерди өткөрүү, келишимдерди түзүү иштери башталышы керек болчу деп тармактык мамлекеттик органдардын ишин сынга алды. Ошондой эле Бишкек шаарынын тургундарын күз кыш мезгилинде жылуулук менен камсыз кылууда энергетикалык объектилердин жетекчилери жоопту экенин эске салды. Улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын маалыматы боюнча күз кыш мезгилинен өтүү үчүн Бишкек ТЭЦине 1,110,000 тонна көмүр керек. Анын 760,000 тоннасы жергиликтүү өндүрүштөн алынса, 350,000 импортталып келет. Айтпадым эле майда бүтүрүлөр деп. Сыйтана чейин эмне болуп турбай? Элдин баары пандемия менен күрөшүп отурдуңар го үйдө. Катышкан жоксуңар бир да жумуш, өзүңөрдү ишенебен элек болдуңар. Ошону бүтүрүп койсоңор жок деген.
Кыргыз-Казак чегарасындагы ак жол көзөмөлү өткөрмө жайын модернизациялоо иштерин декабрда бүткөрүп пландалып жатат. Жаңылоо иштери республикалык бюджеттин эсебинен каржылануда. Буга чейин ак жол чек ара бекетинен күнүнө 10 000 адам жана 1 000 жакын гана машина өтүүгө мүмкүн болсо, модернизациялоо аяктап, заманбап техника жана жабдуулар коюлгандан кийин өткөрүү жөндөмдүүлүгү 2 эсе көбөйөрү айтылды. Бүгүн премьер-министр Кубатбек Боронов ал жактагы имараттын курулушун жана реконструкцияланып жаткан инфраструктурасын көрүп чыкты. Өкмөт башчы ак жол өткөрмө жайын реконструкцияланышы экспортка чыга турган жергиликтүү ишканаларга жакшы шарт түзөт деп ишендирди. Өкмөт башчы ак жол өткөрмө жайынын реконструкцияланышы экспортка чыга турган жергиликтүү ишканаларга жакшы шарт түзөт деп ишендирди. Россияда калып калган мекендештерибизди өлкөсүнө кайтаруу иштери уланууда. Бул жолу Оренбург областынан чыга албай жаткандар алынып келинди. Бүгүн ал жактан Казакстан аймагы аркылуу 2-нчи колоннада 25 автобус чыгып, аны менен 1563 жараныбыз Кыргызстанга келип алды. Бул Кыргызстан Казакстандын тышкы саясат мекемелеринин ортосунда кезектеги транзиттик коридорду берүү тууралуу жетишилген макулдашуулар негизинде ишке ашырылган. Ошол эле убакта Тышкы иштер министрлиги Россиянын аймагында жайгашкан жарандарды Россия Казакстан чек арасы тарапка анын ачылышына чейин өтпөй турууга чакырууда. Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө карата 3 күн калды. Бирок быйыл коронавирус пандемиясына байланыштуу майрам башкача форматта өткөрүлө турган болду. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинен кабарлашкандай, 31 августта Бишкек шаарында Кала Тоо аянтында майрамдык иш-чара уюштурулуп, бирок ага жарандар киргизилбейт. Элдик сейилдөөлөр да пландалган эмес. Салтанат эртең менен саат 10:00 башталып, расмий бөлүгү 1 саатка созулат. Ал президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда болот. Иш-чара кечки саат 10:00 салют менен жыйынтыкталат. Мунун баары мамлекеттик телеканалдарда онлайн көрсөтүлөт. Кыргызстандын көз карандысыздыгынын күнүнө карата бир катар жарандар мамлекеттик сыйлыктарга ээ болушат. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Бул тизмеге киргендер өлкөнүн социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошкондор, ошондой эле кесиптик ишмердүүлүгүндө чоң жетишкендиктер менен айырмалангандар. Мамлекет башчынын жарлыгына ылайык 4 адамга 1-2-3 даражадагы Манас ордени ыйгарылат. Алардын катарында узакка созулган хирургиялык карьерасы үчүн Гиннестин рекордтор китебине кирген медицина илимдеринин доктору Мамбет Мамакеев да бар. Ал эми даңк медали менен 4 адам сыйланат. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эл артисти Ардак Наамы 5 өнөр адамына ыйгарылат. Мындан тышкары эмгек сиңирген врач, куруучу, жазуучу, мугалим, юрист сыяктуу бир катар мамлекеттик кызматкерлер мамлекеттик сыйлыктарга ээ болушат.